Саламатсыңар. Кандайсыңар, жакшыбы? Иштериңер кандай? Бул адия барда жүрөт. Бурунки жиктики. Бул алты. Ар бир блок. Ортосу төмөн. Ар бир мынакей реакция. Мамлекеттик пакетте компанияда жараш болушу керек. Ошол үйдө 40 миң 50 чарчы метр. Мамлекеттик пакетте компанияда жараш болот. Азыр даана 12 миң бөлүп жатат. Бирманын пакетте. Жалпы туруктай комплекс. Жалпы жеке жарым өзүнө туруктай комплекс деп 12 миң. Нервер кошар. Жалпы туруктай комплекс 24 үйдөн турат. Соода борбору жана бизнес борбору ар бир үй 17 кабаттан турат. 2 этаж, 3 этаж унаа топтоочуга каралган. Жалпы 1,5 миңдин тегерегинде унаа топтоочуга каралган. Үйдүн астыларында андан тышкары сыртта дагы конок унаа топтоочу жайлар каралган. Муну менен бирге бала бакча каралган. Эки корпус 140 жана 140 орундук корпус каралган. Вот. Анан биякта эң уникалдуу архитектуралык бир эмебиз бар. Кошуналарда эч ким өтпөйт жок. Жердин астына кирип кеткен бир 350 метрдей галерея. Жердин астына кирип кеткен галерея мол. Вот. Жалпы аян тили 10 миңден ашат. Канча этаж эле бул? 17. 17 этаж. Бүт пар 17 болобу? Бүт пар. Бийиктери да бар. Бүт пар 17. Парковкалары 2 этаж, 3 этаж. Тиги бизнес центр 1 бөлүм. Ар жагындагы сыйындагы бар болот. А сен уже өзүң күнүндө сатып элдиң да? Катып алган сатып алган. Каплагандан сен канчадан сатып алдың өзүң? 3-чү блокту. Жана галереясы мол болду. Бир жерде анан дагы 4-чү, 5-чү арзан салды. Бүгүн биз турганда пар болуп жатты. Уже алып эмеден чыккан экенсиң да подвал. Кай буйса мынакей азыр битасы болот. Ошондо мына бир этажды көмдүк. За то, что мы уже при основании своего мусор Бизнес был бы еще посмотрим. Где-то 3 миллиона наших будет отказ. Это всегда мы только просто. Мусор вас в чатках джерди шар гайлан тут. Жомокту реалдуу улукка айылып атабыз десек болобу? Тегерегин баары бек алай караш болот. 3 жылда бүтөт экенсиң а, значит? Да, бүтсө. 3 жылда бүтүп 500 квартира берет экенсиң.